Соттордун солгун мамилеси Папанайыл өкмөтүнүн тургундарын нааразычылык акцияга чыгууга түрттү. 40'tan ашуун жаран бүгүн Ош облустук сотунун алдында нааразы пикирлер жазылган плакаттарын көтөрүп чыгышты. Мындагылар аталган айыл өкмөттүн мурдагы башчысы Эрмат Исмаилов менен соттошуп келишет. Нааразычылык митингине тоскоолдуктар да жаралды. Айыл өкмөт башчысы жер мыйзамын бузгандыкка айыпталып келет. Ал боюнча иште облустук прокуратура козгогон. Исмаилов Папаны башкарып турганда жер тилкеген муктаждарга берилсин деген жерде жең ичинде тааныш билиштерине баалап бергенин айтышат. Жергиликтүүлөр Эрмат Исмаилов менен анын катчысы Самиеванын үстүнөн тиешелүү органдарга даттанышкан. Эгер беш жарага бербесең, ким акча берген болсо, ошолордун акчасын алып, ошолго жер тартып берген. Мыйзасын жер бөлүштүрүүдөн биз ошого мынасы немеге чыгып, Кара Сороюна бардык. Обул губернаторго бардык, Есенбекке бардык. Мурунга бардык. Эч бууду, эч нерсе эч жер калбады. Прокуратура буга чейин ишти Карасуу райондук соту караган. Райондук соттун чечимине канааттанбаган тургундар облустук сотко кайрылышкан. Облус сотто 4 ирет соттук отурум болуп өткөнүн айтышты. Бүгүнкү отурум болсо 1 мартка жылдырылды. Карасуу райондук соту Эрматты 67 менен эскирүү мөөнөтү менен кыскартып, радага айып пул гана төлөгөн. Азыркы облус сотто дагы аларды актап, же болбосо ошол эле өкүмдү кайра күчүндө калтыраары ачыктан ачык белгиленип турат. Облустук сот азырынча акыркы чечимди кабыл ала элек, бирок жашоочулар сотторго ишенбөөчүлүк көрсөтүүдө. Соттор адилеттүү чечим чыгарбай жатканын айтып нааразы болушат. Жердин дарнамасынан кечетип атабыз. Арзансаң сотторду басып койгон. Бир адам сурабайт, прокурордон басып койгон. А эми келди жер айсаң айтат, колуңан келген президент мыйзам бузуучу болуп ата. Президентке бар дегенден жүрөктүңөрдө. Акчасы көп дегенде болду. Талабыбыз жер берилсин, Эрмат камалсын, мыйзамсыз тарткан. Рада Самиева Рада мен Эрмат камалсын. Бизге мыйзамсыз жер тарткан, ошо жерлерди саткан ошолор камалсын деп келип отурабыз. Облустук соттон бул тууралуу комментарий беришкен жок. Соттун өкүмү чыккан соң гана интервью беришерин маалымдашты. Папанайыл өкмөтүндө 18 миңдей калк бар. Айыл өкмөт башчы Эрмат Исмаилов соттук териштирүүлөрдөн улам убактылуу кызматынан четтетилген. Анын милдетин орун басары аткарып жатат. Азиза Пусурманкулова, Акниет Кеңешев, 7-канал, Ош.